Ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар, Нур KG YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Кутмандуу кушубак кечиңиздер менен, туугандар, алуучулар, сатуучулар! Кавказский бульвар 26, фитнес клубду көрөсүздөр. Бул жерде кичинекей бекер парковка бар. Так, туугандар, бизде кечээки автоунааны билесиздер, Kia Rio жана Kia Ceed. Rio сатылды, Ceed тин баасы түштү, срочно дагы сатылып атат, туугандар, зарайлап калыптыр, келип көрүңүздөр. 50 000 баасы түштү, 150 000 мини торг болот эми. Таксиге бар жогу даяр, аласыздар, сразу ишке чыгып кетесиздер. Төрт баллонун состояние сы жакшы, көрүп турасыздар. Кечээ киргизгенбиз бул машина боюнча, эми бул машинени отдельно бир обзор кылайлы. Машинеге вообще жалоб жок, машинени алып эле комфортто айдай бериш керек. Мынакей, историясында бир мынау жагынан ДТП сы бар болчу, мынау царапина, көрүп турасыздар, анан мыногу, а мынау жери болгону ушул жер экен, туугандар. Карап көрүңүздөр, 1 150 000 мини торг. Документ жагы полный ИП да туруп турса боло берет. Комплектация комфорт. Бул жерде азыр пробег терин бир сыйра көрүп берейин, мен че-то унутуп атам. Ветровик тер ордунда, чашка ны алмаштырып коюңуздар сразу, МАДИ ге проблема болбосун. Полный электропакет, электрический күзгү. Так, ички салон боюнча пробеги 121 000, пробег 121 000. Штатный мафону, блокировка эшиктики, кондиционер. Так, подогрев переднего сиденья, подогрев руль, USB зарядка, спорт режим, автомат коробка, подлокотник, чехол дору бар жогу ордунда. Мына, көрүп турасыздар, детский кресло, ар жак бери жагы бар жогу таза, туугандар. Манас, капотту ачып бергин. Мынау арткы салону. Жакшы, бар жогу таза, туугандар. Так, эми мотор жакта. Бул жактарын кечээ полный тартканбыз, дагы бир сыйра көрсөтүп коеюн. Бар жогу таза, туугандар. Мынакей, 1 150 000, мини торг болот да. 2 жыл комфортто иштейсиздер, мотордун защитка ларыга чейин бар жогу ордунда, туугандар. Kia Ceed 2019, 1.6 автомат коробка, туугандар, көрүңүздөр. Бул да ээсинин номери болот.